Бул компанияга келгениң үчүн куттуктайм. Бул жерден аябай жакшы результат аласыңар. Кайсы компания? Мисалы үчүн, Мерлин Хелс, японский продукция аябай ушунчалык жардам берет экен. Мисалы үчүн, мен 20 жыл мурун авария болуп, ушиб мозга, мээмдин үстүндө бар, прям чел кабактын, мээнин сыртында жука чел кабак, ошонун ичине кирип кеткен да. Уже врачтар айткан, муну алганга болбойт, или өлүп калат, или ненормальный болуп калат. Анан могу арткы мээде да бар. Мен катуу жыгылгам да, авария болуп калып. Ошол менен мен канча жыл, почти 2000-жылдары болгом, ошондон бери эме, больницаны, лидаза, кавинтондордун түрлөрүн ичкем, ичип келаттым, ичип келе бердим. Лидаза эң күчтүү эме да, укол алчумун да, жан башыма деле алчумун, там баарын иче берчүмүн. Бирок ал эмне кылды? Мени бир жериме жакса, бир жериме жаккан жок. Боорумду талкалады, көзүмдү талкалады, бутум, сөөктөрүм, ушундай бир кыйынчылыктар болду да. Основном боорум менен көзүм вообще болбой калды. Эл семиргенде биягы чыкса, меники биягым бияка чыгып кетти, моундай болуп. Анан моундай көзүм үстү моундай шишип, моундай капкара, жанаг панданын көзүнө капкара, мынтип жаш агып калды, булактай болуп элечи. Эми айланып кетти. Бул компанияны мен негизичи 2 жыл мурун уккам, бирок ишенген эмесмин. Ишенбей эле, ушу больницага ишенип эле, врачка ишенип келе бергем. Өмүр бою эле ушу укол ала бердим, таблетканы иче бердим. Казакстандыкын ичтим, Турцияныкын ичтим, Россияныкын ичтим. Мына кытайдыкын ичейин деп ойлонуп атканда, ушул тарапка келип калдым. Кой деп, ичип көрөйүнчү деп, бул тарапка келип, мен ушул былтыр 10 декабрда келгем. Ушундай бир катуу эме менен келгем, жөтөлүп, ыкшып, көзүмдөн жаш агып, моундай шишик, топтолок момундай болуп келгем. Бетим моундай, мойнум чыкпайт, ушундук болуп келгем. Канча килограмм? 82 килограмм болчумун, ужас болуп келгем. Анан кудай шүгүр, ушул жерден комплекс алдым мен: А, В витамин, зостера, каротин, кардамарин, артромарин, спирулина, хлорелла. Подряд ичтим, подряд. Эртең менен 6дан турган ортосунан 20 мүнөт, 20 мүнөт, 20 мүнөттөн иче бердим түнкү 12ге чейин. 20 мүнөт, 20 мүнөт. Өлсөм өлөйүн, өлбөсөм калам да, туурабы? Чындыгында мен бул жашоодон үмүтүмдү үзүп, бир кичинекей балам бар, эң кичинекей, 2005-жылкы. Ошону кудайдан сурап атып төрөп алгам. Врачтар болбойт төрөгөнгө, ла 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 деп кыйкырып атып, бирин андан мурункусун алып салышкан, сүйрөп барып эле, болбойт сага деп. Андан кийинкиси кайра төрөп, тигини боюма кылып алып, врачка барбай качып жүрүп, эптеп атып төрөп алдым ошол баланы. Анан ошол балам чоңоюп, и ушуну эптеп чоңойтуп, окуу жайда өткөрүп, мындай өзүнүн оокатын кылып кетсе экен деген эле үмүт менен ушинтип жашап келдим да. А мен бүттү уже, бутум да баспай калды да. Тепкичке чыгам, эптеп сүйрөлүп, ылдый түшө албайм, тизем ооруйт. Тиземди көрсөтсөм, эме, артроз, бир балекет дегенден бир балекетси башталыптыр анысында. Ушундай бир шумдук ооруларды жүктөп алдым. Таблетка ичип атып, укол алып атып, боорум талкаланды, курсак кетти салаңдап, киндик чыкты тирчейип, тизем болсо бултуйду, варикоздун баары чыкты. Ушундай шумдук болдум да. Анан оозумдан да бир сары зил келе берет да, даам, көзүмдөн да жаш ага берет. Мына ушул компанияны келип ичкенде 1,5 ай, 1,5 ай, даже 1,5 айдай ичип калдым да. Анан лифт токтоп калыптыр, жүгүрүп эле кетип баратам. Бир маалда үчүнчү этажга жеткенде токтоп калып эле, а мен жүгүрүп баратам деп, бир как будто бир жомокко түшүп калгандай болдум да. Тура калып эле тиземди карадым. Карасам, тизем баягы коричневый болуп турчу да, томпок тумпак болуп, без сыяктуу болуп кеткен. Ошонун баары кетип, коричневый цвет, бир жакшынакай сулуу цвет болуп калыптыр. Ай, сүйүнгөнүм айтпай, магазинге чуркап барып, кайра жүгүрүп чыктым дагы месадан. Ай, мен ушуну дагы чоңураак дозадан ичсем, мен сонун болуп жылып кетет окшойм дедим дагы. Как раз түштө болчу, түшкүсүндө чоң дозаны ичтим, кечкинде чоң дозаны ичтим, жатагы чоң дозаларды ичип алып жатып алдым. Эртең менен алка шалка түшүп, тери кетти, ичим кетти, өлүп кала жаздадым. Замирага чалдым: «Замира, өлгөлө калдым, макул», монтип атам. Чыдабай, тиги мамакечте врачтар, эжелер, аларга чалдым. Алар «Тур, тур, бас, зарядкасы, эшикке чык» деп кыйкырып башташты, жүрөктөн болуп атат депчи. Анан жүгүрүп ылдый түштүм, эшикке чыгам, зарядка жасайм. Ошентип тердейм, моундай суудай агат, укмуш тердейм. Ошентип атып ал күн өтүп кетти, кудай сактасын. Ары карап алып жатам, үйдөгүлөр келгенде билгизбей атам. Укса эле өлтүрөт да, «Сен каякта асмандын башында дагы ичип мына ала» деп сөгөт да. Кызым да чыгат кыйкырып, балам да чыгат. Аларга билгизбей деп эле ары карап жата бердим. Эртең менен турсам, жаштап калып калыптырмын. Эй, кудай, жакшы болуп калдым деп акырын ичип баштадым. Иче бердим, чынын айтканда, токтоткон жокмун, үмүтүмдү үзгөн жокмун. Бирок ойлодум да, өлсөм өлдүм, мындан күчтүү дарылар ичип жүрбөдүм белем, кудай сактасын деп. Анан кычышпадыбы, ооруганга чыдайт экенсиң. Мынтип жатып жатып, сөлдүрөп барып суу ичип, сөлдүрөп барып туалетке барып келе бересиң ооруган. Анан кычышканды айтпай жана жерге жата калып турмадып, моундай эмелердин кылдарынан ары алып тырманып, тырмагымдын учтарычы, могулар кычышкан жаман экен, могуларчы. Анан могу көзүмдүн ичичи, анан могу тандайым кычышат экен. Ширеңкеничи, күкүрттү монтип көзүмө, ишенесиңерби, күкүрт жаш менен кеткенде сүйөт экен. И анан башымдын кычышканын айтпа, тарак менен тытам, могу жан башым кычышат. Укол алган жерлеримчи, тим булкулдап бир кычышат. 10 күн кычышты, шишип кеттим моундай болуп, уктабайм, түнүм күнүм монтип тырмана берем, тарактар менен тытып атам. Ушинтип шишип кеттим эле. Бир моментте элечи, 10 күндө эле тып токтоп калып эле, жанагы көпөлөктөй эле учуп калсам болобу, жеп болупчу. Шишигим дагычы бир күндө эле тарап кетти. «Ой», — деп жыргап, байнага барып келейин деп, байнага барып, тип эле жыргап, от души тишип, үйгө келип бир сутка уктаптырмын, такыр ойгонбой. Түштө жаткам, эртеси түштө турдум. Үйдөгүлөр тың коюп туруп уктай берсин. Бир сутка уктап тургандан кийин мен анан көзүмдөн ириң акпады болуп кетти. Моундай моундай ириң, таңдайымдан ириң түкүрүп, жанагы жөтөлгөндө могу жерге какырт болуп калат го, ошондой болуп жөтөлө бердим, түкүрө бердим, ириң агып. Анан могу бетим моундай, бетим мындай бет болуп чогулуп калбадыбы, жакшынакай болуп. Чын, могу жериме ойлоп коем тиги врачтар таң калам. Барсаң, эме, шприцти сайып алып, тиги жуюлуу, микроб бар, анан инфекция бар деп эле шприц менен эле жууй берчү да. Ошо жууй берилип, каналчылар бир блекет болуп, баягы ириң толуп кеткенби деп ойлойм да. Анан монтип эле тултуюп элечи, ошонун баары тарап эле, бир 5 ай акты, 5 ай. 5 ай аккан сайын бетим ичкерип ичкерип жакшынакай болуп калбадымбы. Эмне сүйүнгөнүмдү айтпа. Анан биринчи алган продукциям 30 миңге алгам, андан кийин 30 миңге алгам, декабрда сразу 60 миңге алгам. Ошондо где-то январь, февралда кайра алдым, А, В витамин, дагы жетпеген витаминдерди алдым. Ошондой үч жолу алып ичтим А, В витаминди, карданаринди, застейра, каротинди. Каротинди көзүмө тамызып аттым, каротинди дагы, В витаминди да до сих пор тамызам, аябай жакшы экен. Кандай сонун результат алдым, жүгүрүп калдым, арыктадым, курсагым кетти, варикоздорум кетти. Азыр бутум артроз жакшы, шүгүр, жүгүрүп жүрөм, жөө. Колуңардан келсечи, үмүтүңөрдү үзбөй элечи, ушул жактан алып ичкиле. Кайсы? Мисалы үчүн, мен ден соолук үчүн келгем, мен акчасына деле кызыккан эмесмин. Азыр эми акчам чыгып калса, сүйүнүп калам, бирок дагы эле ичким келет, мен дагы эле ичким келет. Чоң результат аласың да. Даже менин күйөөм «Алып келчи, ичели, ичели». Ал спирулинадан эле результат алды, спирулинадан эле ал. Жолдошуңуздукун айтып. Жолдошум аракты өлө иччү, өлө жакшы көрчү арак деген. Күндүгө кечинде эле келип эле кимге асылат, баягы асылат. Мен жиним келип, швеяга отура берчүмүн түнкү саат 1-2че, уктасын деп коюп. Анан жана баламды кууратат, ушундай куурадык да. Анан ошо спирулинаны мас болсо деле бере бердик, соолукса деле бере бердим, ошо спирулинаны иче берди. Мен эмне ичсем, ошону бере бердим. Супер. Бир күнү эле өзүнөн өзү эле башкача болуп эле, өңү капкара болуп кеткен, тултуюп мындай болуп, алды эле ичкерип эле, жакшынакай агарып эле. Анан эмесин козгоду, гайморити бар экен бетин, мурдундачы. Анан арак ичип жүрө берет да. Анан успокоить этип атып, анан бир күнү козгоду, кулагы укпай калса болот, а эмне болду, укпай атып, а деп элечи. Анан. Урологко алып барсак, эме, осложнение берип атыптыр кулаккачы. Анан айттым: «Мына, спирулина сени козгоп чыкты, ириңдин баарын алып чыкты», — деп. Анан кайра эле ошо А витамин, В витамин менен каротинди куйдук. Анан эме, алоэ веранын бир эмеси бар болчу, гайморитти чыгарат дегенчи, ошону куйганда анан былтыя ириң акты го. Анын да оозунан кетти, мурдунан кетти, жыргап эле беттери ичкерип, агарып, арыктап, сонун болуп калды. Спирулина. Азыр аракты ичет эми, баягы все равно кругу бар да, водитель өзү, водительдер баары ичет. Анан бир эки стакан ичкенден кийин уже ички жүзү келбей калат. Өзү эле мындай кадимкидей жана тамакка тойгондой болуп, боо жерине келип калат дейт. Баягы өмүр бою ичип жүргөн киши баары ичет да, эки стакан ичкенден эле уже мынтип калат, жок деп. Жыргап атып го, жашообуз да оңолуп. Спирулина. Тынч үй, үйгө эле баргым келип калды, мурун үйдөн каччумун. Спирулина, компания Marine Health тики, э? Жакшылап айтып. Компания Marine Health. Мына, до сих пор ичет, до сих пор ичет. Эмне болсо эле иче берет. Мына мен азыр өзүм результат алганым үчүнчү, не то что силердин астыңарда эмес, мен маршруткада отуруп алып деле айта берем. Мына могу Эркингүл эжени таап алган, маршруткада айтып атып. Мен толтура кишилерге айтып атам, ошолор мына барабыз, ана барабыз деп эле эметип атышат. Анан ким билет, жолдо басып баратып деле айта берем жолуккан кишилерден. Кичине эле проблемасы бар, аксап баратса же болбосо бетинде угри болсо, ушундай бир нерселер болсо эле, жабышам да айтып баштайм: «Ай, бир кел, ай, могуну ич». Мына видеодон кийин сиз жылдыз болосуз, баардыгы келишет. Мен сени коркпойм, себеби мен өзүм ичтим да, өзүм результат алдым. Ооба, үй бүлөм ичти, үй бүлөм результат алды. Жана кичинекей баламчы ипичке, чийдей болуп эле, мындай ипичке болуп кетип бараткан да, ширеңкени сайып койгондойчу. Азыр мына жигит болуп, болтоюп, мындай мужик болуп калды, жүздөрү корулдап, але окуй, бул жигит болуп калды го деп азыр таң калып коем. Спирулина ичет, жакшы, уже спирулина эле чоң результат берет, мындайча айткандачы. Японская спирулина компания.